Айтсаңыз, мына 2019-2018 канча адам өлдү үй-бүлөдөгү зордук-зомбулуктан? 2018 жылы 2 адам каза тапты. 2018 жылы 68 аял өлдү деп жүрөт. Массалык маалымат каражаттарда тастыкталган статистика. Биз тек каттоо боюнча ГУИТ-те информационный центрде катталган эме боюнча иштер боюнча 2 адам болуп атат. 2019 жылы канча адам өлдү? Бүгүнкү күндө но акыркы эмелер менен алсак, бизде бүгүнкү күндө 2 адам болуп атат. Анда мына 8159 адамдын канчасы эркек, канчасы аял? Зомбулукка туш келген адамдардын. Эркектер 5752, аялдар 393. Сиз өзүңүз түшүнүп атасызбы айтып атканыңызды? 5000 эркек зомбулуктан жапа чекти. Жок, айтат. Аялдар. Сиз өзүңүз эмне деп атасыз? Жакшылап даярданып келбейсизби? Мына биз январь ичи 10 күндө 2 адам каза тапты, 2 аял. Болгондо да мыкаачылык менен. Азыркы айтканыңыз такыр туура эмес. Биз дагы даярданып келдик. Статистиканы даярданып, анан айтпайсыздарбы? Бул эки фактор. Же билбейсиз эчтекени. 2020 жылга кирет. 2019 айттыңыз. Сиз 8156 айта албай атасыз канчасын? Бул жерде суроолор берилип атат. Аналитика керекпи? Жаш баланын жообундай. Көбүнчө аялдар тушугат, аялдар өлүп атат. Биз ичкилик дегенибиз менен андай эмес. Ичкилик болсо анда акесин уруп өлтүрмөк, атасын уруп өлтүрмөк, эркекти өлтүрмөк. Аялдарды ура берсе болот, өлтүрсө болот. Өлтүргөндөн кийин дагы аялдарды күнөөлөп коюп атат. Мына жерде суроодон эле билинип атат. Ошол аялдар өзү күнөөлүү беле дек. Ушундай дагы суроо болобу? Жакшылап даярданып келбейсиздерби? Ушундай ички иштер министрлигинин айынан ушундай сиздер алар келгенде арыз жазганда дагы ушундай мамиле кыласыздар. Сиздер үчүн бул кылмыш эмес. Мына 8159 563 гана иш сотко берилген, сотко. Канча адам соттолду зомбулук боюнча? Бул жерде эжелеп окуп отурасыздар. Уят, абдан уят. Даярданып келбейсиздерби? Жооп бериңиз, азыр сиз жана 78 дегендериңиз туура эмес. Биринчи башка цифраны айтып атасыз. Экинчи жолу башка цифраны айтып атасыз, эжелеп. Мен сизге ошо 2019 жылдын 12 айдын ичиндеги цифраны айтып атам да. Жакшылап ушул мыйзам боюнча даярданып келип, жакшылап түшүндүрүп бергиле анализди. Үстүртөн карабастан, жөн эле бир статистиканы айтсак, ошого жооп бере албай атасыздар.